Жапаровдун сакчыларынан ковид чыгып, президент оочолонуп добуш берди. Тажик аскерлеринин огунан көз жумган чек арачынын үй бүлөсүнө үй берилет. Чөгүп кеткен шаар Дубайдагы эң терең бассейн. Саламатсыздарбы, сиздер көрүп жаткан Айтмакчы программасы, биз менен бирге болуңуздар. Президент Садыр Жапаровдун сакчыларынан ковид чыккандыктан мамлекет башчы Бишкек шаардык кеңешинин депутаттарын шайлоого добушун бир күн эрте берди. Президенттин маалымат кызматы Жапаров башкалардын ден соолугуна коркунуч келтирип албоо үчүн оочолонуп добуш бергенин билдирди. Жапаров добушун шайлоо участкасынан сырткары жерден берген. Бир күн мурда мамлекет башчынын жеке коопсуздук кызматкерлеринин биринен коронавирус катталгандыгына байланыштуу участкалык шайлоо комиссиясы көчмө добуш берүүнү уюштурду. Президенттен коронавирус аныкталган эмес. Бирок Жапаров башкалардын ден соолугуна коркунуч келтирип албоо үчүн оочолонуп добуш берген деп жазылган маалыматта. Жапаров кыргызстандыктарды жарандык милдеттерин аткарып шайлоого катышууга чакырды. Президенттин маалымат кызматы жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамдын 33 беренесине таянып шайлоо участкаларына ден соолугуна байланыштуу же башка себептерден улам келе албай калгандар шайлоого бир күн калганда участкадан тышкары жайда добуш бере аларын белгиледи. Но это не точно. Эске салсак, эртең 11-июлда Бишкек, Ош жана Токмокто шаардык кеңештерге депутаттарды кайра шайлоо өтөт. Лейлек районунда кыргыз-тажик чек арасында куралдуу кагылышууда курман болгон чек ара кызматынын аскер кызматкери Хусниддин Ходжиевдин үй бүлөсүнө батир берилет. Бул тууралуу маркумду акыркы сапарга узатуу учурунда министрлер кабинетинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдыкарим Алимбаев билдирди. Алимбаев президент Садыр Жапаров куралдуу кагылышууда курман болгон чек ара кызматынын аскери Хусниддин Ходжиевдин үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтып, маркумдун жакындарын колдоо максатында Баткен шаарында жаңы курулуп жаткан үйлөрдүн берүүнү тапшыргандыгын кошумчалады. Белгилей кетсек, 8-июлда саат 17:00 чамасында Баткен облусунун Лейлек районунун аймагындагы Чашмагилдан ашуусунда Кыргызстандын чек ара нарядына тажик тарап күтүүсүз жерден кол салган. Мындан улам аскерлердин ортосунда атышуу болуп, Кыргызстандын чек ара кызматынын 27 жаштагы аскери курман болгон. Жоокердин табыты кечээ 9-июлда саат 22:30-да Баткен гарнизонунун аскер прокуратурасынын кызматкерлери менен чек ара кызматынын Баткен облусу боюнча башкармалыгынын өкүлдөрүнүн коштоосунда кыргыз-тажик чек арасындагы Кайрагач көзөмөл жай аркылуу алынып келинген. Ходжиевдин сөөгү бүгүн 10-июль күнү өзү туулуп өскөн Лейлек районундагы Бешкен айылында жерге берилди. Артында жубайы жана жалгыз уулу калды. Дубайда дайвинг үчүн дүйнөдөгү эң терең бассейнди ачышты. Анын тереңдиги 60,2 метрди түзөт. Маалыматка караганда 14 миллион литр сууну батыра алган бул бассейн Гиннестер рекордтору китебине кирди. Анда суу ичинде узакка дем ала турчу каражаттарды кийген кардарлар бассейнден чөгүп кеткен шаарды кадимки кишилер жашаган сыяктуу жерлерде көрө алышат. Пейзаж, батир, автоунаа токтотуучу жайлар жана башка соода кечелери бар. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин сайтыбыздан жана социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан көрө аласыздар. Дарегибиз Бизон Чекит кийинче